$180.000 өтө сонун басына татыктуу үй сатууга коюлду. Жөндөө коюп тур, чындап. Азыр эсептеп көрсөңүздөр 80-90 кой кармаптыр өзү эсичи. Карасаңыздар, кой канандагы полный сейсмопоиск колонна плюс мындай газоблок менен салып чыгып. Шаарда 4 сотик үйү менен, 4 сотик жери менен $150-200 миң үй алганча мындай чоң үй алганыңыздар жакшы. Кенен бул жакта бак кылсаңыздар болот. Ондой жылкы батат. Келип көрсөңүздөр болот. Мына таптаза кенен үстү полный листтер менен жабылган. Бир ондой жылкы кене батат. Б деп койсок болот. Бул жакта дагы мына бир 7-8 тай батат. Кошуна тарап тосулган айылдагыдай жашоо да, бирок кенен жашоо. Урматтуу мекендештер, ассаламу алейкум. Бишкек шаарынын чыгыш тарабы Новопокровка айылынын Фрунзе көчөсү 314-даректе $180.000 өтө сонун басына татыктуу үй сатууга коюлду. Көрүп турганыңыздардай, көчөлөрү мына мурда асфальт болгон экен, бирок мына жүргөнгө ыңгайлуу. Мына бул жактан негизги чоң жолдон киргенде эле чоң жолго экинчи линия болуп калат. Новопокровканын чоң трассасынан эле кирип эле 314 менен дарек менен келсеңиздер эле келесиздер. Мынакей заборлор тосулган. Турасы бир 17 метрдей чыгат экен, узуну өтө узун, бир 80-90 метрдей бар да. Жалпы 16 сотка жер. Бул жагында 5-6 бөлмөлүү үйү, сырт утепление болгон, 3 фаза. Бул жагында толтура бир канча бир 7-8 дейсизби, 10 машина дейсизби, бүт батат. Чоң техника дагы кирет. Төрүндө болсо чоң сарайлар бар экен туугандар. Мен силерге төкпөй чачпай айтып берейин. Бул жагында бир 7-8 комнаталуу үйү, ичинде кухнясы, санузелы бар, сыртында даратканасы, сыртында очокканалары полный бар экен. Бир четтен үйдү тарсас көрсөтүп чыгайын. Баасына татыктуу туугандар. $180.000 татыктуу. Себеби бул жерде соткасы $10.000 тегерегинде экен, участок. Бул жерде целый үй, бодомал, кыскасы азыр үйдү көргөнүңүздөрдө элечи туугандар. Сарайларды көргөнүңүздөрдө эси кандай адам экендигини ошол жерден билесиздер. Жүрүңүздөр. Бисмилла деп мен силерге тез кылып көрсөтүп чыгайын. Мына бул жерден кирсеңиздер, прихожка. Бул жактан холго кирип кетсеңиздер болот. Жүрүңүздөр. Холго кирип, мынакей. Бул жактан кухняга кирип кетсеңиздер болот. Бул жакта көрсөтүп коелу. Кухняга наркы коридор менен да түз кирсеңиздер болот. Караңыздар. Мынакей. Бул жактан коридор менен түз кирсеңиздер болот. Ичинен деле өтүп келсеңиздер болот экен. Бул жагында санузел, бир башпагы көрүп коюңуздар. Туалет кирсеңиздер болот экен, бирок туалет коюлган эмес экен. Раковина, душ, бул жагында кир машина коюлган. Бул жакта кухонный мебель. Мебелдердин өзүндөр сүйлөшсөздөр, уже дээрлик уже ээси көчүптүр, бирок мебелдер балким алып кетпейт чыгар, балким алып кетет. Өзү менен сүйлөшүп аласыздар. Бул жер чоң холл, көрүп турганыңыздардай бир 10 киши кенен отурат. Бул жерде коноктосоңуздар болот. Жүрөңүздөр бул жака. Ал холл жетпесе, бул жакта чоң гостевой зал да бар экен. Стол, стулдары бар, мебелдери бар, шкафтары бар. Бул жагында ичинде ата-энелердин комнатасы. Үй өзү бир 120-130 метр квадраттын тегерегинде. Паро отоплениялар, пластик терезелер, полный, булар полный эмилзионка краскаланган, ак чукпайт. Кааласаңыздар, обой кылсаңыздар болот. Так, жүрө бериңиздер. Мен шак-шак көрсөтөйүн. Эми туугандар, мен размерин карыштап, өлчөп сиздерге эме кылып бергенге убакыт азыраак, сиздерге көрсөтөйүн. Себеби үй өтө чоң экен. Бул жерге кирсеңиздер, ортоңку жатаканасы мынакей, асты үстү. Ичинде дагы бир детский комнатасы бар экен, мынакей, чакан. Бул жерде мына кааласаңыздар 2 этаж, кааласаңыздар 1 этаж, ушул жерде жаткызсаңыздар болот. Бул жакта чоң мебель. Эми булар мебелдер калса керек, эси уже көчүп кетиптир. Азыр жерде эч ким жашабайт. Аласыздар, кирип эле жашай бересиздер. Бул жак кабинет, же болбосо жүк жыйма. Караңыздар. Бул жакта эмелер кирген, паро отоплениялар кирген, интернет 3 фаза, полный суу, свет бардыгы бар экен. Так, жүрө бериңиздер. Бул чоң үй. Азыр эми сыртка чыгайын, сыртта очоккана бардыгы бар экен. Жүрүңүздөр. Бисмилла деп. Үй туугандар чынында баасына ылайыктуу. Бул жерде чоң навес. Навестин астына эле бир 4-5 машина батат. Бул жагында раковинасы. Бул жакта болсо очоккана. Бир көрүңүздөр. Электрический котел көмүр менен жаксаңыздар болот. Бул кааласаңыздар электричество менен. Бул жагында 3 очок. Мына жеринде илгерки бая чоң апалар жаба турган духовкасы дагы бар экен. Асты үстүндө бая көмөч биширгандай. Астынан от жагат экенсиздер. Кафелденген полный. Сонун таптаза. Бул жагында болсо мынакей. Баякы не деп коет? Стеллаж деп коебу. Жеңемдердин офиси да. Ылдыйында болсо дуалыны таш менен полный монтеп чоң погреб кылып чыгыптыр. Ичи салкын. Мына былтыры кышта жабылган вареньялар азырга чейин турат. Ичи салкын, кирпич менен полный тосулган. Эң кызык жерлерин сиздерге көрсөтөйүн, жүрүңүздөр. Эң кызык жер, эң кызыгы бул жакта экен. Баякы арашан кою бар, 70-80-100 кою барларга, бодомал багам дегендерге өтө сонун бул жагычы. Мен бул чекеден көрсөтүп кете берейин. Так, бул жагында чакан кладовка.
көмірхана десек болады. Ошол жерге көмүрлөр жийип коет экенсиздер. Бул жерге дагы кааласаңыздар тапчан бирдеке коюп алсаңыздар болот. Бул жагында баня. Баняда жаңы экен, мына ичинде эч кандай сырес жок. Багында көктөп кеткен эмес. Жаңы таза бойдон мынакей. Жакын эле салдык элек дейт. Бирок эсем баягы бала чакасы көп, баягы чоң үйдү алып, бул үйдөн эми агарып көгөрүп, көчүп, бул үйдү сатып атыптыр. Бирок туугандар, сатканга чындап жалко үй экен да. Эми баягы мээнет менен салынган, өтө сонун салынган үй экен. Так, бул жакта дагы навес, бул жакта сырткы даратканасы, бул жакта болсо жемкана, бүт ушулардын ичинде экен. Караңыздар. Мындай адамды көргөнсүздөр туугандар, караңыздарчы. Жемкананын ичинде полный шваб даптар, куп-куру кылып койгон. Мунун ичинде дагы ички жемканасы бар экен, дагы бир комната. Тетерден айнекти ачып эле жемдерди бул жакка түшүрө берет экенсиздер. Өтө сонун. Мына жемдер дагы турат. Мал кармаганга сонун. Мен бир эсептеп кете турган болсом, 100 баш майда мал кой. Бир 20 баш жылкы, 8-9 баш бодо мал, дагы бир 10дой торпок бата турган сарай бар. Жүрүңүздөр эми сарайга. Бул жакта да кладовка бар. Сарайга киргениңиздерде 8 баш бука же уюга бул жакта место, асты жыгач, артында слив. Мына жерде 25 куб бата турган чоң сливи дагы бар экен. Кыскасы, сыркынды суулары бардыгы сливке кетет. Мына жерде суу толтуруп туруп, суу ичирсеңиздер да болот экен, жем берсеңиздер дагы. Кыскасы аштоосу даяр. Так, үстүндө 2 люк бар. Үстүндө 1000 түп чөп батат экен үстүнө. Бул жерде 4 баш тай же болбосо бир чоң ат кармасаңыздар болот. Бул жакта мына кочкор кармаганга место. Мына 2 кочкор турат, бир 10-15 кочкор батат экен. Так, жүрө бериңиздер. Бул жакта летний загон 80-90 кой кармаптыр өзү эсичи. Анан бул жакта карасаңыздар, койкананын дагы полный сейсмопоиск колонна плюс мындай газоблок менен салып чыгыптыр. Туугандар, караңыздарчы. Бүт эшик калеткалары коюлган. Бир ичини көрсөтүп койсоң, бул жерде 90 кой батат экен мына. Узуну бир 8-9 метр, туурасы бир 6-7 метр да. Кенен 90 кой. Үстү шифр, салкын. Бул жагында тоокканасы, мынакей летний, бул жагында зимний тоокканасы дагы бар экен. Туугандар, өтө сонун, чындап. Баягы шаардан алыс болуп эле барып жашай бере турган жер экен да. Бул жерлерде кулун кармаган экен. Мына бир 5-10 кулун батат экен. Бул жагында болсо бир канча? Бир 10дой жылкы батат. Келип көрсөңүздөр болот. Мына таптаза, кенен, үстү полный листер менен жабылган. Бир 10дой жылкы кене батат. Б деп койсок болот. Бул жакта дагы мына бир 7-8 тай батат. Бул жакта болсо бүт байкотасыздар, газоблок. Кыскасы кышта жылуу, жайда салкын деп аткан материалдан бул жерде сарайлар салыныптыр. Бул жак тооккана, бир 50-60-70 тооккана батат экен. Туугандар, баасыны, участокты, адрестерин башында айттык. Баасы $180 000 кеми бар. Баасын жөндөө коюптур, чындап. Азыр эсептеп көрсөңүздөр, $160 000 бунда участок эле аласыздар. Бул жерде азыр 16 сотук документально участогу менен караңыздар, кенен. Бул жакта бак кылсаңыздар болот. Кошуна тарап тосулган айылдагыдай жашоо да, бирок кенен жашоо. Шаарда 4 сотук үйү менен, 4 сотук жери менен $150-200 000 үй алганча, мындай чоң үй алганыңыздар жакшы. Айнектер, пластик терезелер коюлган. Анан да туугандар, мына чөпканасы үстүндө. Буну силерге видеодон көрсөтүп коебуз. Үстүндө 1000 түп чөп батат экен, айлана полный тосулган. $180 000. Алмашуу жолдору жок. Срочно сатылат, жетишип калды. Биз үй тармагында жүрөбүз, туугандар. Баасына мощный койгон. Кымбат дегендер, туугандар. Ал кымбат деген адамдар үчүн кымбат болот. Бирок үйдүн баасы чындыгында азыр чөнтөк бааны койду десе болот. Бул жагында чоң үй, бүт коммуникациялар бар. Көрүп турганыңыздарда бурчатка кое турган жерге бурчатка, шагыл төшөй турган жерге шагыл. Сарайларды караңыздар, мына жакта бир виттичи, өрүк коюлган. Бул жакка дагы көчөттөрдү отургузсаңыздар болот. Техника дарбаздан киргенден баштап сарайга чейин жетет экен. Мал жанды сарайдан эле жүктөп кетсеңиздер болот. Жетишип калыңыздар, туугандар.